Marcelo. Baby, you know that I miss you. I wanna get with you tonight, but I cannot, baby girl, and that's the issue. Girl, you know I miss you. I just wanna kiss you, but I can't right now, so baby, kiss me through the phone. Kiss me through the phone. I'll see you later. Ооба, эл ичине анча сиңе бербегени менен кайым аттуусун футболдук стадиондордун трибуналарында көөлө жолу жаңырып калган. Быйыл футбол боюнча өлкө биринчилигинде Дордойго 8-чи чемпиондукту алып келгендердин эң көрүнүктүүсү да ушул жигит. Кайым 1991 жылы 27 июнда Ош облусундагы Кара Суу шаарында төрөлгөн. Аны өзбек улутуна дегендер жаңылат. Футболчу тажик улутуна мындайт. Суперинфонун тандоосу боюнча супер спортчу наамына талапкер болгон кайым жаш экенине карабай, аны футбол адистери өлкөбүздө учурдун номер 1 футболчусу катарда көрүп башташты. Маегибизде анын чемпиондугун куттуктоодон баштадык. Мына чемпионатты биз Дордой ар жылы ушу марттын башында ушу сборлорго барабыз. Анталияга сбор 2 неделяга. Ошо 2 неделядан келгенден кийин ошо өтө жакшы 3 разовый тренировкалар болду. Физический подготовка дегендей ошо жерде ойноп товарищеский матчтарды ойнодук. Кийин сезонго даярдалык башталды ошол жерден. Ошол жерден келгенден кийин буякта суперкубок Нефчи менен Абдыш ата менен суперкубок болду. Суперкубок 2 матчтан болду. Өзүңөр билгендей, 1-чи матчты да уттук, 2-чи матчты да утуп, суперкубокту алдык. 1-чи трофей уже сезондун башынан 1-чи трофей алынды да, буюрса. Бомбардирлерден 1-чи болуп Байматов Азамат 15 топ, андан кийин Калютин 13, мен 13 өзүм, кийин Дэвид Дордойдун оюнчулары бардыгы көп гол ургандар болду. В целом сезондо айтканда Дордой бул аябай эле күчтүү болду да. Дордой бардык оюндарды утту. Өзүңөр билгенде бир эле оюн уткуздук. Алгага 2-0 эсебинде калган бардык оюндарды утуп келип атабыз. Мына буюрса 5 тур алдын чемпион болдук. Кубок Кыргызстанды уттук. Өзүңөр көрүп алганы 6-1 эсебинде. 6 жашына тарта топ тоолотуп баштаган футболчу азыркы деңгээлге чейин кандай жолдорду басып өткөн? Футболду мен 6 жашымдан баштадым ойношту. Кара Суу шаарында Дүшшор школасында. Аяка мени өзү футболист эмес, борец болчу элем мен. Тренер чуркаганын көрүп, ойношумду көрүп, Виктор Михайлович деген тренерим бар эле, биринчи тренерим. Ошо сен футбол ойношуң керек деп мени 6 жашында 1-чи класста футболго тартып баштады. Мен ошо 6 жашымдан ойноп, кийин турнирлер болду. 2002 жыл Жалабат шаарында турнир болду. Аякта лучший игрок болуп, өзүңөр көргөндө ФШМ ошо 2002 жыл ачылганда Абдыш Атинский клуб ошо жерге чакырышты да. Ошо 2002 жылдан бери 2009 жылга чейин мен Абдыш ата школасын бүттүм. Казан облусунда Нефтехимик клубунда Татарстан высшей лигасында ойноп келдим 1,5 жыл. Кийин мен бул жерге келгенде менин Борис 2009 жылы аягында Борис Петрович Подкорытов чакырды ошо Дордой клубуна. Ошо 2009 жылы августунда мен Дордой менен контракт түздүм 3 жылга. Дордой менен 1-чи профессиональный контракт 2009 жылы августунда болду. Кийин мен ошол сезонду аягына чейин ойноп 2010 жылы сезондун башында мени арендага Нефчи клубуна беришти игровой практика алыш үчүн. Ошо мен Нефчиге барып 1 жыл Нефчи менен ойноп, өзүңөр билесиңер, Нефчи да чемпион болду. Ошо Нефчиде ойноп келгенден кийин дан кайра Дордой өзү чакырып Дордойдо ойноп жүрүп ошондон бери Дордой менен ойноп ошо Дордойдобуз. Бизде кызыктуу учурлар тренировкага болот, аябай эле көп, ал күндө эле болуп калат. Мисалы бүгүн дагы болду. Өзүм эки бразилец уктап калыппыз тренировкага. Кеч калып автобус кетип калыптыр. Өзүбүз барды. Кызыктуу учурларда постоянно африканецтер кеч калып келет автобуска. 5-10 мүнөт аларды күтөбүз. Любой жакка барсак, бассейн тренировка, стронг тренировка, алар кеч калып калышат. Дордойдун башкы машыктыруучусу Сергей Дворянковдун улуттук курама команданы алганын туура көрөрүн кошумчасында айтып берди. Эми анын сборныйга назначать эткени, өзүңөр көрүп атасыңар, 5 жыл болгон болсо, 5 жылда жакшы результат көрсөттү. Кыргызстан чемпионатынын Дордойдун рейтингин
өдөгө көтөрдү. Клубный тоже рейтинг поднялась. А эми биздин рейтинг келсек, Кыргызстан рейтинг өзүңө көргөндөй 199-го түшүп кетип калыппыз. Ошондо эми жаңы тренер менен жаңылаш керек, рейтинг көтөрүш керек биздики. Кайымжан Шарипов улуттук курамга 2010 жылы алынган. Өзүн көргөзүп атайын сыйлыктары менен сыйланган жайы да бар. Ушу ноябрь, декабрда Анарбек Дарданович Ормонбеков ошол эле сборнын тренери. Ошо 1-2 оюндорумду көрүп, бул жерде мен эми жаңы келдим да, состоянием билбейт, ошо 1-2 дордойдо ойноп, оюндорду көргөндөн кийин биринчи жолу ошо товарищеский матчка чакырды мени. Канта ошо товарищеский матчта оюн Абдышата менен ошо оюнда чакырды, ошо оюнда ойнодум. Ошодон кийин эртең тренировкага кел, сборныйдасың деди. Көрдү, сборныйда ойноп жүрдүм. Индия менен биринчи официальный матч ойнодум. Бахрейнде сбор болду. Ошо Бахрейнде Олимпийский Бахрейнди 3-1 эсебинде уттук. Ошодо биринчи голду мен урганмын. Жалпы коомчулук билгенде атактууларда жылы соорусу жашайт эмеспи? Бул туурасында каарманыбыз төмөндөгүлөрдү айтып берди. Адамдын өзүндө да адам биринчи эстеш керек, артына караш керек. Мурун ким эле, азыр ким, кийин ким болот. Ошону эч качан унутуш керек эмес да. Адам кембагал болсо да, бай болсо да, звезда болсо да, адамга жакшы бир мамиледе кылыш керек да. Ошондой деп ойлоп, ошо бул да тарбияга да баалуу да. Мисалы менин атаным ошондой тарбия кылган үчүн мен адамга бир мамиледе болуп, койт мен жакшы ойносом, жаман ойносом, бай болсом, кембагал болсом, ошо бир мамиледе болгум келет да. Чет элдик футболдук клубтардан чакыруулар болуп жатабы деген сурообузга Кайымжан Шарипов мындай жооп берди. Санкт-Петербургда турнир болду, Кубок Содружества. Ошондо Латвиянын тренери голландец менен сүйлөштү, өзү чакырды. Ошо Латвия оюнунан кийин чакырып, данныйлар жазып калган эле, ошо возможность болуп калса менде дейт. Ошо чакырам, ал бир команданы ошо Голландияда биринчи лигабы или бир командага назначение тренер болуп калып атам деди. Если болсо мен сени чакырам деп, ошо болду эле. Мына жакында жайда Арабияга бардык. Ошол жерде дагы интерестер болду. Бир команда мына бизди оюн ойноп атканда биринчи тайм бүткөндө аягынан кийин бир адам келди мага. Ошо Арабияда турнирдин эң чоңу, ошо данныйларды бар жогун жазып, биздин генерал Кутуев бар го, вице-президент кыргыз футбол, ошого чыгыш керек болду. Билбейм, аны таппай номерин ала албай калды. Ошондой азырча унчукпай турат. Билбейм, аны эмне болду, билбейт экенмин аны. Ошо эки эле чакыруу ошондой болуп калды. А так официальный чакыруулар азырча жок. Жакында баягы ошол Суперинфонун мыктылары аныкталат. Ошондо жылдын супер спортчу мырзасы дегенге силердин баягы талапкерлигиңерди да коюлуп атат. Бул дагы эми мындай айтканда хой кандидат болсо да, бул аябай чоң мыкты нерсе да. Кыргызстан ичинде мисалы профессиональный 500 футболист болсо, ошонун ичинде тандалыш дагы бул аябай чоң нерсе да. Ошон үчүн рахмат. Мен аябай сүйүндүм, кубандым, что мен кандидат болгонума да. Бул дагы мен үчүн бир чоң нерсе да. 2012 жылдын жыкты эң мыкты футболисттер болуш үчүн или эң мыкты спортчу болуш үчүн кандидатым коюлган үчүн мен аябай сүйүнүп жүрөм азыр. Сөз аягында Кайымжанга ийгилик каалап кетебиз. Өркөнүң өсүп, өзүңдү көмүр туткан жаш муңга үлгү болуп жүрө бер демекчибиз.